Жолдубек Орозбаев мустан иштеп аталган акмак менен, экинчи Кенжекул Бейшеев чагылган менен, үчүнчү Тойчубек Коргонбаев Торун менен, төртүнчү Азамат Шабданбеков КТС менен, бешинчи Мурат Дейчебаев Спартак менен, алтынчы Ерсултан Айдаркан менен, өз алаты менен жетинчи Владимир Сурбек уулу канаттын эң жана ошол мыкты лакташ болчулардын бири болсо, лакташкадо бомбардир деп койсок дагы болот. Анын колуна Мурат Бейшебаев бардык жагынан жарып кирет дагы Тайказанда, бирок командаластын жардамы менен алгач булакты Тайказанга ыргыталабы, булак Тайказанда жана мынтикмады БТСте озунунан бир айланып көрсөгөн жана ой анын жолдошторун Азамат Батырбеков менен бирип барат. Албетте жолу ачык жана Мурат Бейшебаев командаластарын жардамы менен булакты Тайказанга таштоого аз калганда ойончулары корбузда көрсөттү жана экинчи убакыт Тайказанда. Демек албетте көксүн Акжол командасы кириште көрөбүз. Чыныгында Золотойдагы Вулканда күчтүү ортодогу дармактар командасы үчүн жеңишмерде башында жасап жаткан жана Вулкан үстүндөгү көгөрүүчү Адил Шомбеков булакты жана чемпион менен Нургазы Русланбек уулу үч оюнчунун артта калтырган дагы, андан ары Тайказанды көздөй чабууну уланат. Элим баатыр, тилим курч, кызыл менин желегим, билим жана күч менен биз дүйнөлүккө жетебиз, беребиз арнап керегин. Элим кыргызым өчтү дебегин, дайым жакшылыкка умтул, бир алдыган элегин, жигит сен да сезе бил, ишен келет кезегин, желбиреткин бийиктикте кыргызымдын желегин. Ак мөңгүлүү асманым өзү, асманым өзү. Жерим Кыргызстан. Жерим Кыргызстан. Элим элим бир алдыга барасан, булбактары көп бийгилик жараша, сен да аракет кыл, сага деле жараша, эмгеги тежебит бараны балаша, курчак туура тегерени аскалар, ашык болуп суктанышча жерибизге башкалар, сен да сүйгүн жериңди быйык көргүн таштаба, бүткүн өнү колго алып бир алдыга башкада.